Assalamu alaikum достор. Каналымдын катталуучулары, эжелер, сиңдилер, каналыма кош келиңиз. Бүгүн сиздерге өтө жеңил жана чонтойбап арзан салаттардын бирин даярдап көрсөтөм. Каналымдан алыстабай мени менен чогуу болуңуз. Капустанын өзөгүн өзүнчө кылып ажыратып алабыз. Өзөгүн да таштап койбоңуз, лагманга иштетсеңиз өтө сонун болот. Төрт бурчтук формасында туурап алабыз. Эгер менин видеом жакса, бармактын ушун көтөрүп, бирден лайкту бастырып коюңуз. Комментарийга өз пикир ойлоруңузду калтырсаңыз болот. Мына биз капустаны майдалап болуп калдык. Каналымда жаңы болсоңуз, сөзсүз түрдө подписаться кнопкасын басып, коңгуроо жолуна какканды унутпаңыз. Каналыма чыккан видеолорду эң биринчилерден болуп көрөсүз. Көк пиязыбызды дагы майда бөлүктөргө бөлүп майдалап алабыз. Сабизди өзүңүзгө керектүү өлчөмдө теркадан чыгарып алыңыз. Мына эми татымына жараша бир чайный ложка туз, бир чоң аш кашык кум шекерди салып, жеңил аралаштырып чыгыңыз. Атайын салаттын приправасы татымына жараша 4-5 зубчик чеснокту чеснок чыгарыштан өткөзүп алабыз. Мынакей 50-60 грамм өлчөмүндөгү өсүмдүк майын кызытып, салатыбызга куюп, аралаштырып чыгыңыз. Бир чоң аш кашык өлчөмүндө 6% уксузду куюңуз. Өтө сонун салаттардын бири болот. Даяр салатыбызды 3 саатка тындырып коюңуз. 3 сааттан кийин алып дасторконго койсоңуз болот. Тамагыңыздар таттуу болсун. Кийинки видеодон амандашканча, видеонун аягына чейин көргөнүңүз үчүн чоң рахмат.